sotu talap kılavuz. Başkasını gördük, doyduk. Bir yıldan beri et tolt yok. Min üçün uşunçağa bar beke, mıyzan buzular bolu atırımına. Uşu bolgan nersenin açık sot bolganın talap kılavuz. Başka soru yok. Şu günösüz oturganlarga, şu jogar jaktagılarga dagı Allah Taala şu nızap bersin. İman bersin. İmandoolugun tileybiz. Bagı bizdi köynçösü çağırıp koysa ele, şu kempirabat işi bittü, baarı boşondu dep ойлоп атасыз да. Биздин 25 балабыздын 11-ү дагы эле камакта. Соттук териштирүү мына башталат деп баштала элек. Биз даже тандыша элекпиз. Бизге баягы айыптоочу өкүм дагы окула элек. Эң чоң маселеси бул ачык кылгыла деп атабыз. Койташ маселеси боюнча дагы соттук териштирүү мына могу жерде альфалар баягы президентти кармап аткан жагы жабык, а боолар ачык болот деп бөлүшкөн. Бул соттук териштирүү жабык болот дегенде биз өйдөкү инстанцияга кайрылганда өйдөкү инстанциядан соттук чечим бар. Соттон жабык жагын бөлгүлө, ачык жагын бөлүп туруп ачык өткөзгүлө. А бир эки соттук териштирүү баягы мамлекеттик сыр болгон жагын жабык өткөзгүлө деген соттук эме бар, чечим бар. Ал соттук чечимге баш ийбей эле ачпай баарын жабык өткөзөбүз деп атат. Бул эң чоң жаңылыштык. Анткени себеби мен мисалы үчүн мен акмын, мен тазамын деп айта албайм. Мейли муну сот эме далилдеп берсин сотто. Менин кайсы кыймыл аракетим кылмыш канчалык айыпка жыгыла турганда ар бирибизди аныктап берсин. Анткени 25 кишинин бирөөсүнүкү уюштуруучусу, бирөөсү жөн эле келип катышкан. Биздин ар бирибиздин ошол жакта жасаган кылмышка жасаган салымыбызды аныктап бериш керек да. Соттук иште эчтеке жок болгон үчүн булар баарын жабык кылгысы келип атат. Ар бир 64-ушунча том бар. Ар бир томго бирден конверт салып коюшуптур. Ушунун ичинде сыр материалы бар деп. Анан бир конвертти Азимбек Анаркулович ачып ийет. Ачса жөнөкөй эле бир кагаз, анын ичинде эч нерсе сыр жок, жөн эле күлкүмүштө эле бир кагаз жатат да. Анан судья ошону айтып, силер деген жабык материалды ачтыңар, давайте токтоткула, мындан ары мен силерге материалдар менен тааныштырганга мүмкүнчүлүк бербейм деп, даже ошо 64 томдун аягына чейин бизди тааныштырганга мүмкүнчүлүк берген жок. Анан эң чоң маселе бул жерде бул биз ушу Касса Италияга чогулуп, как раз дүйшөмбү күнү деген ратификация келет деп аткан ошол жерде жаздырышыптыр. Биз айттык, ошол сөздү жаздырганды ар бирибиз өзүбүздүн сөзүбүздү жазып алалык. Бергиле мүмкүнчүлүк түрмөдө отургандар айтты, бизге бир компьютер берип койгула, ошону жазып алалык десек. Ошол эң негизги экспертиза ошол да. Биз ошол жакта отуруп давайте кырабыз, давайте зомбулук кылабыз, давайте зордуктап туруп парламентте алабыз деп сүйлөшкөн деген сөздөрүбүздү бизге жазганга мүмкүнчүлүк бербей койду да. Эң чоң далилди биз альтернативдүү экспертизага берип, мына бул жерде эч кандай сөз жок деп мындай коргонгонго мүмкүнчүлүк берген жок. Соттук териштирүүдө угабыз дейт. Соттук териштирүүдө угуу мүмкүн эмес. Зал чоң, биз 25биз, биздин жактоочубуз 25. Микрофондору иштебейт. Мына акыркы жолу айттык. Жазып атабы видео камерасы жок дейт. Андай отурган секретарь 10 сөздүн бирөөсүн жазат. А биз кантип далилдейбиз? Айттык, эсе мындай жабдуулар иштебесе, анда биз соттук териштирүүгө биякта отурганын кажети жок. Жабык сот өткөзө турган болсо, бир эле соттук териштирүү менен баарыбызга айыбызды угузуп койсун. Анткени териштирүү эмне? Тиякта прокурорлор отурат, эчтеке бизде даже угайынын ою жок. Сот отурат, катуураак сүйлө десе дагы биздин мындай эмебизге, талабыбызга эчтеке кылбай. Анда бизди кыйнап, бир жыл ушинтип ары бери сүйлөбөй эле өкүмүн чыгарып койсун. Мынакей булар күнөөлүү экен деп эле эмне биз шоуга катышкан. Анан бүгүнкү мына сот эме акция ошол. Биз эчтекени талап кылбай элебиз. Ачык эле кылып берсин. Ачык. Мен айттым, даже силердин КТР элтериңер келбей деле койсун. Биздин эркин медиалар келет дагы тартат. Ошол жерде кантип экспертиза кылынган, эмне деген сөз айтылган, просто айтылсын да жөн эле эле монтип алып эле камап койбой. Ошо биз талап кылганыбыз эле ачык айкындуулук. Анткени себеби аякта эч кандай мамлекеттик сыр жок. Ошо бир жылдан бери жатышат күнөөсүз адамдар. Эми демократиялык өлкөдө жашагандан кийин ошо элди, мекенди, жерди сүйгөн кылмыш эмес деп ойлойбуз. Ачык бардыгын ачык сот болуп күнөөлөрүн мойнуна коюп ачык болсо жакшы болмок. Ошону демократиялык өлкөдө жашагандан кийин ошо бардыгы ачык айрым болушун талап кылат элек. Элдин үнүн угуш керек да. Биз бүгүн ушул Кемпирабат иши боюнча соттолуп аткандардын жактоочулары, тарапташтары, туугандары, жеке мен Айдынбек Ахматовдун иниси соттун астына келдик. Биздин бир гана талабыбыз сот мыйзам чегинде өтсө, сот ачык өтсө.
Kanday jagdaylar менен соттоп атат, сот иши процесси элге ачык көрсөтүлсө, журналисттерге допуск берилсе, туугандары биз катышканыбызга уруксат берилсе деген гана талап менен келдик. Биздин талабыбыз ошол. Биз бүгүн ачык сот талап кылып келдик, анткени бир жылдан бери көп негизсиз сот менен аралашып жүрүп, негизсиз мыйзам бузуулар көп болуп атат. Азыр көрсөңүздөр городской сотто дагы биздин кемпировачыларды соттогон судьялар дагы коррупция менен шектелип камалып атат. Бул жакта дагы биз аралашып жүргөндө дагы көп учурлар болгон. Бири-бирине акча ким көбү берсе ошол жакка чечилгенчи. Ошон үчүн биз бүгүн мыйзамдуу чегинде ачык сот болсун деп талап кылып келип атабыз туугандары. Ошон үчүн биз кайрылат элек ачык сот кылып берсин деп. Акча каражатын эме татыштырып алып же кандай? Жок, эме дегеним го тиги азыр көп соттогулар бийлик кандай буйрук берсе ошого эле карап чечим чыгарып атпайбы. Мен өзүм дагы мына январда соттолуп чыктым. Соттолуп аткан жерде сот деле ошол видеону, аудиону деле карап койгон жок да. Азыр соттор өздөрү эптеп эле, келип эле, сүйлөп эле чыгып кетип атат да. Эчтекени угушпайт, эчтекени карашпайт, карабайт. Чечими өйдөдөн буйрук бергени билинип калып атат. Ошон үчүн бир жылдан бери мыйзамсыз соттогонго аракет кылып атпайбы? Ошону ачык кылып, бизге туугандарга дагы сотто катышып, эл дагы, СМИлерди дагы уруксат берсин деген талап кылып атабыз да. Негизи биздин президент дагы өзү көп эмелерди бузуп атат. Сот биздин кемпировачылар күнөөсү азыр далилденген жок да. Ал өзү СМИге чыгып күнөөсү бар деп айтып атат. Хотя сот президент өзү гарант да. Ал президент болуп ушундай кылып аткандан кийин башкалардан эмне деп талап кылабыз, туурабы? Анан азыр соттордун баардыгы эле көрүнүп атат бийликтин буйругун жазып атканынчы. Ошон үчүн бир жылдан бери мынакей бийлик биздин жакындарыбыздын өмүрүн алып койду, бир жылдык жөн эле созушуп атат. Эми баардын чеги болуш керек да. Өздөрүнүн кылмыштарын жапкан үчүн эле азыр жабык сот кылып атат. Негизи сотто канча бир жылдан бери соттошуп келатканда чечим чыккан макул мындай мамлекеттик мындай жашыруун учурлар болсо ошол жерде эле жапсын, башка процесстерин бүтүн ачык кылсын деп. Бир дагы соттун чечимин өздөрү ишке ашырышкан жок да буларчы. Анан бир жылдан бери чоюп келатат сот. Эми сот азыр жаңы башталып атса ошо 1-2 ай болду. Өздөрү аппараты иштебейт, видеосу иштебейт, аудиосу иштебейт. Бул эмне деген сот? Кандай өздөрү даярданбаса? Эми биздин элибизге, жерибизге мен айтар элем, мен түшүнөм баардын өзүнүн оокаты болуп, эми эч ким башынан келбеле койсун ушундай эмелерчи. Бирок азыр жанагы айтып коет го, больницага анан кийин сотко түшпөгүлө депчи. Азыр сотторду азыр беспредел болуп атат да. Азыр канча жаш, даже мындай законно жүргөн граждандарды подстава кылып деле азыр соттошуп атат да. Мындай невиновныйлар деле көп соттолуп кетип атат. Анткени үчүн соттор эме эмес да, соттор продажный да, мындай айткандачы. Булар адилеттүүлүк чечим чыгарбай жатышат. Бизде мындай адилеттүү сот болсо, азыр биз ушинтип чыкпайт болчу. Эч ким чыкпайт болчу, бир да киши чыкпайт болчу. Адилеттүү соттоп, бүттүгүн ачык сотторду, отурумдарды ачык өткөзсө, эч ким чыкпайт болчу да. Анан кийин биз айла жоктон чыгып атабыз. Анан кийин элге айтат элем, кичине айтат, кайдыгер болбогула. Биздин жакындарыбыз өзү үчүн чыккан жок, эли жери үчүн чыгып атат. Ошо элибиз, жерибиз сатылбасын деп чыгып атат.
özün üy bülösü üçün çurkagan жок бердечи, бир жылдан бери özün окаты үчүн жаткан жок дердечи. Элибиз жерибиз сатылбасын, канча жерибиз азыр сатылып кетти. Өзүбүздүн Кыргызстанда жашап, башка өлкөнүн жарандары сатып алып атат. Азыр суу дагы эми көп суу жерде өлкөдө жашагандан кийин суу жок деген эмне деген шумдук? Э? Башка өлкөгө сатып өзүбүздүн суусу жок деген эч качан болгон эмес да биздечи. Азыр суук та келе атат, анан кийин эми элге айтар элем өзүңөрдүн башыңарга ушундай кыйынчылыктар келгенге жеткизбей эле эми карап тургула, өзүңөр байкап, өзүңөр мындай анализ кылып, кайдыгер болбогула да. Анткени үчүн биздин жакындарыбыз өзү үчүн чыккан жок да. Азыр соттук териштирүү башталып 15 мүнөттүк танапес кылды судья, анткени бир адвокат келе элек болчу. Но бирок эң кызыгысы ушу саат 9'да эле бул жерде уже автозак туруп биздин камакта жаткан балдар келип калчу да, эрте эле келип отуруп анан соттук териштирүү башталганда аларды киргизип келчү. Барып караса машинада жок, биздин балдарды алып келин эле экен да. Мындан мурунку соттук териштирүүдө алар биз ачык айкындылыкты талап кылабыз. Эгер ачык болбосо жалгыз сотко келип эмне кереги бар? Бизди алып келгендин эле кажети жок, биз катышпайбыз деп анан соттон чыгарып ийген баарын. Анан ошол жерде мынтип айтып кеткенде соттук териштирүү бүткөнчө анда силер жогулу өткөзөбүз деп айтып койгон да. Анан мен азыр ушу алып келбеген себеби ошо түрмөдө жаткандар сыз эле өткөзөт го деген бир ой болуп атат. Азыр 15 мүнөттөн башталгандан кийин биз бул маселени карайбыз. Кантип алардын укугу, алардын сүйлөй турган сөздөрү, ошон үчүн азыр 15 мүнөттөн кийин кайра барабыз, билебиз. Всем на самом деле все равно на это событие, потому что мы понимаем, что власть настолько цензурировала всех абсолютно, каждого человека, каждый боится слово сказать, вот чтобы вот их не задержали, их не арестовали, что в этом духе. Поэтому мы понимаем, что обращаться к кому-то у нас нет смысла, но по закону, мы следуем только по закону, как можем, да, требовать, оставляем какие-то обращения, ходатайства в различные организации и те места, которые могут повлиять на это. Но мы, как граждане и в целом близкие, родственники, можем только требовать вот таким образом, да, выходить, где возможно, где можно, и требовать открытого судебного разбирательства. Вообще судебное разбирательство должно проходить открытым. Почему они проводят за закрытыми дверями? Это очень как бы наталкивает на ту мысль, что власть просто боится той правды, о которой могут говорить те, которые могут сейчас говорить. Они сейчас сидят, чтобы говорить, да? Поэтому проводят за закрытыми дверями. Кроме того, сегодня вот только что сообщили, что был перерыв на 15 минут, арестантов не привезли, то есть закрадывается такая мысль, что до конца судебного разбирательства все будет проходить, все судебные процессы будут проходить без участия самих же обвиняемых, что, конечно же, тоже наталкивает на ту мысль, что власть и уже и этого боится, да, то есть вот каких-то искрометных вот таких слов, которые вот они могут сказать, когда как бы проводят их, да, с клетки до зала, даже вот этого они боятся. То есть мы понимаем, что это все для того, чтобы закрыть всем рты, цензурировать всех и каждого, и вот такие вот ведутся мероприятия.